Чыныгың эркек аялын иштетпей, өзү айлык бере турган эркек. Айлык бере албасаң дагы, жүрөгүңдөн жүрөгүнө азык берген эркек бол. Аял бул кут береке жана балдарың тарбия ала турган үйүңдөгү университет. Андыктан уул кыздарым мыкты болсун десең, ошол университеттин ичин сүйүү менен мээримге толтурушуң керек. Эң алсыз, акылсыз эркек гана аялына кол көтөрүп же анын кызматынан пайда күткөн эркек. Алла Тааланын алдына барганда дагы азап көрө тургандар булар аял затын кордогондор. Себеби сүйүктүү пайгамбарыбыз аялдардын укуктарын урматтоону жана бул маселеде жараткандан коркууну эскерткен. Чыныгы эркек гана аял затын бактылуулукка бөлөй алат. Алган жарыңды экиге бөлсөң, жарымы эне, жарымы наристе. Бириктирсең үйүңдөгү периште.